Мусулман өзүнүн дини тууралуу маалыматты кайдан алат? Албетте, Куран, сүннөттөн. Куран, сүннөттүн негизинде чыгарылган өкүмдөрдөн, Куран, сүннөттөн чыккан акыйдадан, Куран, сүннөттөн чыккан дүнүйө таанымдан, адептен, койчу, Куран, сүннөттөн билет өзүнүн дини тууралуу. Жана сүннөт да Курандан чыгат. А сиз өзүңүздү мусулмансың десе, альхамдулилля, мусулманмын дейсиз. Балким, колуңуздан теспи түшпөйт, башыңызда селде же ак топу, сакалыңыз тизеңизге жетет, такыбалыңызга шек жок. Бирок сиз өзүңүздүн китебиңизди окуй аласызбы? Сизге мусулмандыгыңызды тастыктап, мусулмандыгыңызды бекемдеп туруу үчүн, дүнүйө таанымыңызды сактап туруу үчүн жиберилген Аллах Тааланын сөзүн окуй аласызбы, түшүнөсүзбү? Сиз өзүңүздүн тилиңизди билесизби? Куран тилин билесизби? Куранда аяттар кандай жазылды? Курандын тагдырын изилдеп көрдүңүзбү? Өтө бир оор жана кызыктуу тагдыр. Куран окуй алабыз. Мусулман менен капыр ушундай туруп калса, бири бирине эмне менен таасир берет? Капыр өзүнүн дүнүйө таанымы менен таасир берет. Мусулманчы? Мусулман өзүнүн дүнүйө таанымы менен таасир берет. Капырдын дүнүйө таанымы мыногу жашоо менен калыптанды, мусулмандын дүнүйө таанымы Куран менен калыптанды. Эгерде Куранды билсеңиз. Куранды билбесеңиз, мусулмандын дүнүйө таанымы эмне менен калыптанды? Бир дамла айтты, бир шейх айтты. Окуй аласызбы Куранды? Эгерде президенттен бир кат келсе, окуйсуз аны. Тамга тааныбасаңыз, анан бирөө көтөрүп барасыз, мынаны окуп берчи деп. Бирок тилекке каршы же максатка ылайык, бүгүн кат тааныбаган адам жок. Тилекке каршы, президентти эле жараткан жаратуучунун катын окуй албайбыз, сабатыбыз жок. Балким, башыбызга коюп жатабыз, балким, колтуктап алабыз, балким, үй толо, текченин баары Куран, бирок окуй албайбыз, билбейбиз. Ал жерде биздин жаратуучубуз эмнени айтып атат бизге же бизге айткан жокпу? Пайгамбарына эле айтып койдубу? Бизге тиешеси жокпу, барбы? Анда эмнеге биз аны билбейбиз? Кураныңызды окуганды үйрөнүшүңүз керек, я мусулман.